Алғалай бер, Кыргызстан азаттықтың жолында, өркүндөй бер, өсө бер, өз тагдырың колунда. Мына ушундай биздин гимнде айтылган жакшынакай сөз менен бүгүнкү эгемендүүлүктүн 30 жылдыгына майрамга карата арналган чыгарылышты баштамакчыбыз. Андыктан биздин чыгарылышты акырына чейин күзөтүп барыңыздар. Бул чыгарылышта Баткен шаарында болуп жаткан эгемендүүлүктүн 30 жылдыгы майрамынын бүгүнкү салтанатты силерге толук кандуу көрсөтөбүз. Азыркы учурда саат түштөн кийинки саат 16:00 4 болуп калды. Расмий башталышы азыркы мезгилде орун алмакчы. Биринчи силерге бул чыгарылышта жарманкени көрсөтүү менен баштайбыз. Кыргыз улуттук тамактары, кыргыз улуттук кийимдери, кол өнөрчүлүктөр жана ошондой эле кыргыздын маданиятын даңыздалаган, айыл чарбасын даңыздалаган жарманкеден биринчи силерге ошону баштап көрсөтөбүз. Андыктан биз менен бирге болуңуздар. Урматтуу көрүүчүлөр, азыр мына ушул жарманкенин расмий ачылышы башталып жаткан учуру баарына бир четтен силерге көрсөтөбүз. Бул жарманкеде Баткен районуна караштуу, Лейлек районунан, Баткен областына караштуу дегеле бардык айылдардан ар бир айыл өзүнүн кол өнөрчүлүгүнү, өзүнүн тамак ашыны баарын ушул жерге алып келген. Азыр бул жерге Баткен областынын губернатору, Кыргыз Республикасынын президентинин Баткен областындагы ыйгарымдуу өкүлү Абдикалим Алимбаевдин келип жаткан учуру. Баткен шаарынын жетекчилери, Баткен областынын жетекчилери, андан тышкары Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин биринчи орун басары, экономика жана финансы министри Акылбек Жапаров дагы келиптир. Bir катар Бишкек шаарынан дагы жогорку министрлер дагы келген. Андан тышкары Баткен областынын расмий жетекчилиги. Жерде мынакей кыргызмаларды көрсөтсөк, ушул жерде дасторконуңузга рызкы берекет болсун. Өмүр булагы деген Баткен шаарынан чыккан өзүбүздүн тамчы суусундугу Баткенден чыккан, Баткен району Дара айыл аймагы Жаңжыр айылы. Өзүңүздүн өндүрүшүңүз, өзүңүздүн өндүрүш, бест өндүрүштөн ал эми бул жерде нукура, шоколаты бул дагы Баткендин өндүрүшү. Баткендин бужумдам эле Бужум айылында атайын ушул өздөштү чыккан, мындай айтканда, өзүбүздүн өндүрүштөгү конфеттер. Дүкөндөрдө кенен эмне азыр? Дүкөндөрдө кенен эмне болуп калды? Дүкөндөрдө бар, Бул жерде болсо, мынакей Баткен негизи өрүгү менен таанылган. Келип отурабыз да. Антатра айыл өкмөтү эң бир чек арада турат. Ошондой болсо дагы элибиз аябай ушундай жер жемиштерге, дыйканчылыкка, чеберчиликке бар жоктон шыгы көп да экен. Ошон үчүн Антатра өкмөтү ушу бүгүнкү эгемендүүлүк майрамга бардыгыбыз топтонуп келип калдык. Эгемендүүлүк майрамда мындан ары да Кыргызстаныбызда дайыма жакшылыктар боло берсин. Жаштарыбыз бактылуу болсун, балдарыбыз бактылуу болсун, энелер бактылуу болсун, заманыбыз тынч болсун, ынтымактуу болоюк экен. Ошон үчүн ушундай майрамдарды белгилей берейик, мындай майрамдарды көптөн көрө берейик. Жаштарга өткөрө берейик ушундай жакшы замандарыбызды.
Рахмат чоң. Айтканыңыз келсин эжемме. Кандайсыздар? Байрамыңыздар менен. Рахмат. Bayramınızlar kutlu olsun. İlahim asmanız açık ol. Eliniz tınçlıkta, baybaşerçilikte, Cenab-ı Canlı yaşada yaşasın. Margun bilencisi. Kimler? Bizim margunumuz devletlerin en güzel atanetlerini getirdiler. Margun aylı okumusundan geldi. Batken olmasın. Leylek rayonunun margun aylı okumusundan. Margun bilen memlekeni oluyor şeklinde. Sizlerin kolduğunuzlar menen biz sınıflarga çıkıp bilemlerimiz örtüldürdük. Yaşlarga üyredik. Sınıf farkına kırız bilemlerini biz jokturmasdan yaşlarga üyredik kebildiğimiz. Dağınların kolda teksenizler biz çıkılan memleketler çıkarış hareket ediyoruz. Biz sizler de bana özümüzün ülkelerine atıyorsa acı oluşturar. Sizlerin konuyu Nanni gördünüzdürбү? Bu özümdün oylap tapsan köçötün, ömür zararı. İlahim evimizin, şehrimizin ömrü uzun olsun. Asmanı açık olsun. Sizler de acı olur, erge kayrımdı olup, afiyet olsun. Ondan keyin aytarım biz kolonyachilarning ichidan eng aqsaqali men 70 yoshga keldim. Mana bu ömür aytib kelishga qo'ldan sizlardan so'raymiz. Bizim kolonyachilarning yaxshi investitsiya qilib, janaqanday ayollarni qo'ldan o'zlaysizlar, fermerlarni qo'ldan ushlab qo'yib, janaqanday 5% kredit berasizlar. Anımızda tölge fermerler aladi. Biz kolonyachilar ala olmaymiz. Şunun için kolonyachilarga 5% kredit deb bersangizlar, biz ichib qo'yamiz. Yo'q, men qulunda aylanmayman. Sizlar razaqatni uqab olaman. Yo'q, bu margunda men qulundamanman. Har bir aylık qancha bor? Qanchadan kerak? Biz netamizda. Buncha kerak. Esib cho'tizlar. Qancha bersa bo'ladi? Qancha kerak edi? 5% evimdan demasangizlar, biz bu aqlaqlarni qilib kerak. To'g'ri bilmayman. Ayollarni qo'llashga men o'zim bir yillik muallim bo'lib turganman. Pensiyaga chiqqandan keyin Бул жерге атайын ошол Leylектин эң алдыңкы бренд килемин жайып туруп, андан ары сонун кылып дасторкон жасап коюптур. Маргун айыл өкмөтү, Leylek районуна караштуу Маргун айыл өкмөтү. Бул жерде мынакей эң сонун даамдуу бышырыктар дагы келиптир. Жақсы таам бере тұрған көрсөтмөлөр жасап келді. Başından айтып кетсем, куруктар, кыргыз элинин уруу тамак, умачаш, ошонун самсак, этинин рулеттер, булочкалар, көрөк менен жасалган, иш менен жасалган пирогдор 30 жылдык арнап ушул Кыргызстаныбыздын 30 жылдыгына арнап, мына эгемендүүлүгүбүздө 30 жылдык болгондугуна байланыштуу 30 жылдык жазып, ушундай бышырып келишти. Карап турсаң. Андан кийин бизде ушундай эт менен бышыра турган катталар. Боосок, тама, тандырма. Андан бизде касан менен эңгертинде эле апарабыз. Hürmetli elim 30 yıllık egemendülük bayramı kutlu olsun. İlahim elimizin asmanı açık, bilesi tınç, yurtumuz tınçlıkta,
барака пайызда жакшы жашасын, элибизге молчулук келсин, токчулук келсин, дайыма агын төгүн түсүм түшүп турсын, кампасы даңга толсун, королору малга толсун, элибизге дайыма тынчтык каалаймын. Мен Кулунда айылынан болом, Лейлек районунун Кулунда айылынан Исхак Разаковдун урпактарынан болом, Ташбек Абусенова жеңер. Мына айылдык кеңештин депутатымын. Азыр жашым 70-ке келди. Бардык энелер дагы сүйүнүп, балдары менен кенен дастаркан четинде жакшы рахаттуу өмүр сүрсүн. Бар болуңуз апа. Алыскы Кулунда айыл өкмөттөн келдиңиз, э? Кулунда айыл өкмөт. Сизге да ден соолук каалайм. Рахмат. Бар болуңуз. Молодцы. Бул жагында дагы мынакей тамактын түрү, улатуу, көмүчлөр караңгы. Аябай сонун. Карабак айыл өкмөтүнөн келген аталарыбыз ушундай сонун тамактын алып келди мынакей. Жокта Сабакалек айыл өкмөттөн келген аталарыбыз, сизге сонун тартуулап жатышат. Дагы тартылышат. Самаркандектен жасалган крофтунан. Kırgızstan'ın elini bugünkü Kırgız Respublikası Egemenliğinin 30 yıllık bayramıyla Uçkuran Ayıl Hükümeti'nin elini atıdan elimizde tinçlik olsun, memleketimiz önüksün. Oşul önükken memleketler katarlarımızda gireylik. Vardır elini daha bir yol bayramla. Акал пресс Гүлүштүн мамаларда соттуна урматтуу көпчүлөр акал прессти да бул жерге келтирип 4 жыл айыл өкмөттө 4 жыл айыл өкмөттөн келген 4 жыл айыл өкмөттө негизи Баткендеги эң алдыңкы гүлүштүн бүт баары ошол 4 жыл айыл өкмөтүндө өсөт. Ayıl Hükümeti'nin ormasarı Kança yapıyorsun? Ne? Kança yapıyorum. 25 diyor. Ha o şartları var ya mal bir hesap falan bir hesap geliyor.
Bulardan sörtleri teң негизинен азыркы акыркы жылдары көп экен. Жата эми мындай болбаса. Майда ас. Баягы дарылагандан кийин күрүштүн мурдагы кылган дүкүнүгө дагы башкача күрүштү. Мен дегенде экени суу куйган күрүштөр болсо кийинкиде бир эли суу куйган күрүштөр болот да. Ошон үчүн күрүштүн өзүнүн улам кийинкисине карата бул дагы бир 5-6 түрү коюшмаптыр. Булар акчыл дегени бар, сары кызы бар, буларда алянга бар, алаптын коюшмаптыр. Бирок мисалы мына кашка бул Маке күрүштүн түрлөрү бул жерде болсо кол өнөрчүлүк дагы комуздун ар кандай суунилерди биздин улуттук баалуулуктарды таңызгап жасаган суунилер жана комуздар. Тарауында дагы баткен өргүнөн жасалган сиздер көптөгөн комуз дагы алып чыктыр. Өрүк комуз. Ildап коюңуз дейт. Сиз ылдап коюңуз, биз алып коебуз. Ылдап чыгана анан кийин беребиз. Көлөмөккө чекпейсиз калдырып. Кайсы көлөмөсөңүз. Бул биздин комузчубузда көчмөндөр оюнуна 3 жыл дүйнөлүк көчмөндөр оюнуна барып, комузчубузда жакшы байгени орундарда. Өрүк комуз. Шуну булар. Өрүктү биширип, негизи өрүк баткен өрүгүнөн жасалган комуз дагы аябай сапаттуу. Кыргызстанда эң алдыңкы сапат боюнча эң алдыңкы деп айтсак болот. сапсак ордуна жан көтөрүп отурат. Бул мына дана өрүк отур. Алуучулар сатып жатат. Өрүк отур. Маке урматтуу көрүүчүлөр, негизи көргөзмөгө бүгүнкү Баткен шаарында эгемен майрамынын урматына ушундай көргөзмө уюштурулуптур. Жарманке. Бул жарманке өзүңүздөр көрдүңүздөр. Атайын Бишкек шаарынан министрлер кабинетинин төрагасынын биринчи орун басары, экономика жана финанс министри Акылбек Жапаров, ошондой эле жогорку кеңештин депутаттары жана Баткен областынын губернатору, президенттин Баткен областын айгар муктуу өкүлү баары бул жерге келип өздөрүнүн баасын берип кетишти. Мына ушу менен мен бүгүнкү эгемендүүлүккө арналган чыгарылышты жыйынтыктайм. Урматтуу Чабарман каналынын көрүүчүлөрү, ар дайым биздин канал менен бирге болуңуздар. Баарыңыздарга бүгүнкү Кыргызстандын эгемендүүлүктүн 30 жылдык майрамы кут болсун. Мындан ары өлкөбүздүн желеги бийик көтөрүлүп, өлкөбүз өнүккөн өлкөлөрдүн катарында болсун деп тилек кылабыз. Кудай буйрса кийинки жылы эң өнүккөн өлкөлөрдүн катарында болуу насип кылсын. Көрүшкөнчө, урматтуу Чабарман каналынын көрүүчүлөрү, биз менен болуңуздар.